Кыргыз тилинде бир жыйнагы чыккан, ал «Мезгил» ыргактары. Мукан Асаналиев Нарын облусунун Жумгал районунун Чайык айылында 1947-жылы жарык дүйнөгө келген. Ал эми Калчуроо агайыбыздын чыккан китептери: «Күзгү обон», «Мезгил ыргактары», «Аптаптуу айыл» жана кечээ жакында эле жарык көргөн «Дүйнөгүн» деген китептери бар. Калчуроо агайыбыз Токтогул районунун Өзгөрүш айылында 1953-жылы төрөлгөн. Эң кызыгы, агай, эки агайдын кечесинде эки нерсе бар кызыктуу. Биринчиси, кеченин аталышы «Мезгил ыргактары». Экөө тең сүйлөшүп алгандай, бир мезгилдерде экөөнүн тең «Мезгил ыргактары» деген жыйнактары чыгыптыр. Агайдын дагы «Мезгил ыргактары» деген жыйнагы бар, агайдын дагы «Мезгил ыргактары» деген жыйнактары бар. Экинчи өзгөчөлүк деген бул эки агайыбыздын тең тушоосу бүгүн кесилип атат. Өмүрүндө биринчи жолу поэзия кечеси. Агайларыбыздын чыгармаларын биз китептерден, кийинки мезгилде интернеттерден гана окуп келатабыз. Бирок азыр өздөрүнүн оозунан мыкты, көркөм окуган деңгээлде уга алабыз деген ойдобуз. Анда эмесе агайларга ийгилик болсун. Келиңиз, элибиз менен, журтубуз менен учурашып, бир окуп бериңиз. Балама тааназат бүкпөчүдөй туюлуп, бул турмуштун бороонуна буюлуп, жашап келем түйшүгүнө түтөбөй, ал анткени өмүр деген ыйык бул. Өмүрүмдүн өткөнүнө кыйылып, күн өткөрөм адалдыкка сыйынып, арамдыкка, арсыздыкка берилбей, таза жашап өтүү дагы кыйык бул. Кандай өтүп жатса дагы өмүрүм, ачык менен ачык дайым көңүлүм, мен тобукту кучагыма толтуруп, жашап жүрөм арасында элим. Баракалла. Бу асыл жер ар канабын алтындан, ата бабам мурас кылып калтырган, ала тооңдон кут береке төгүлүп, алтын кумум, алтын ташым, алтын баам, кыргыз ата, сени жайлап байралып, кокту болот капчыгайлуу сайдалып, тууган жер деп ыйык коюп атыңды, туулуңдан кете албаптыр айланып, анталаңдап жер албаптыр ашыкча, асмандата үй салбаптыр ашыкпа, алта күнгө күн коргой соорлап, алтыныңды түгөтпөптүр казыкта, аяр гана абайга келиптир, ынтымакка, ырыскыга шерик бир, эсен аман жүрсөген деп тилеген, эркелеткен энесиндей көрүптүр. Илештирбей иштин жалке шарамын, ыйман менен айтып берчи саламын, айбатыңа атаңа туу кылып, атасындай ардактаптыр караанын. Кең Ала-Тоо, келбетиң күмүштөн, кечээкилер мекен кылган гүлүстөн, келеркилер медер кылар кут бешик, керемет сен, келечек сен, үмүт сен. Жаз үйүп тартып чыкты күндүн желези, аба келсин, тереземди ачайын, оңдон өйдө жылуулуктун жебеси, келди мына өзүн күткөн жазайым, аяк чагы чыгып кетти чилденин, акка эрип суук калдым үшүтпөй, жандын төгүп жал өчүрдү күн демин, жылып келген сур булуттан үзүктөй, жамгыр төктү жашоо берген чөптөргө, жан сергитип көңүл черин жазайын, өйдө төмөн кайкы ушак бөктөргө, мактагансып гүл жыттанган жазайын. Намысты улут баалап, укук кылып, келишти миң сан жылдар, Азиялык бернелүү сурнайлуу, жомокчу санжылачы, Сынынан ылыш түшпөй, от өчпөй, немереден, малдан ат үзүлбөй, сабадан кымыз үзбөй келишти миң сан жылдар. Ардактап акындарын, куштарын даңазалап, кыздарын көкөлөтүп, үркүктөп аргымагын, кас болду жаратканга, тагдырын желек кылып, журт болду уюткулуу, шаар болду элек кылып, айгытпай найза сунду ортолуу хандарына, намысты бийик тутуп, шерт тилек кармагыла. Керегин мурас кылып, ырдап намыс деген жаңылбай касаалуу болуп, күркүрөп сарыз менен өтүш талар, күн издеп чаңырактан, ай издеп түндүгүнөн. Баракелде. Отурганыбызга баарыбыз жакын айтышыбыз керек. Катуу окуп бериңиз, жандуу окуп бериңиз, дүркүрөп окуп бериңиз. Радиодо уккан башка, ал эми бетпе бет жолугушуп уккан такыр башка. Эми азыр бул киришүү, алгы сөз болду. Биз бирден калтырып алып ырларын угалы. Анда агайыбызды алып калалы да, Калчура агай экөөбүз тигил жака барып кеңешип кесип туралы. Анда Асан агайга ийгилик, ырларын тыңшап алыңыздар. Эсимде дайым чыкпастан күлгүндөй жаштык чак калды. Мөмөсүн жеген кезимде атакем тиккен бат калды. Көрүнбөй такыр издесем, адамдар оттой жанышкан, баары тең кетип төштүгү мүрзөдөн орун табышкан. Мемиреп уктап жатышат жаз жайы, күзү, кышы да. Өмүрүм кыска, көзүмдөн ичер суум бүтсө ушуда. Илгерки жазган, жаш жазган ырларын мен окуй берейин, кечирип коюңуздар, эми суу бар. Өзүмдү көрсөм дайым жетине албай, кыйналам, сезим отун өчүрө албай. Сен болсоң томсоргондон томсоросуң, жүрсүңбү дагы деле кечире албай. Махаббат тынчтык бербей жүрөгүмө, жараткан жеткирсе экен тилегиме. Мейли эле бул дүйнөдөн өтүп кетсем, өрттөнүп корктойсуң тилегиме. Күндүн сынып, күкүмүндөй чачылып, күбүлүүдө жалбырактап саргайган, жылчыгы жок асман калган жашынып, булуттарга көчүп келген алгайдан, шамал чыккан чабындыга окшошуп, чөптөр жатат чуулунга, чүйдүрүмгө кийинген каркыралар аптап менен коштошуп, кыйкуулашат таңкы үрүлдөрүндөн. Дайрасы болсо тоң сүт муз болуп, айырмасы жок сыяктуу күлкүдөн, башкаларга көрүнсө да суз болуп, жаштайыман жакшы көрөм күздү мен. Ата журт түндө жаман кырсык чалып кетпесин, наабат келип ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын. Токтой тур, биз карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жер тийбесин абайга, көпкө турбас мол турган сур булут, бүт дартымды өз мойнума алайын. О, сен ооруба, мен оорuyun, ата журт. Сен ооруба, мен оорuyun, ата журт. I am dressed warm, there was that. If heaven snows, winter's year so cold that wind blows. Oh, Father, I'll take a shield upon my neck. Take a look at the road. What is there? Who knows? It is bad at night. You may get into a mess. Misfortune's force may turn you can't guess. Oh, Father, I'll take your troubles upon my neck and seek a safe trail well. Safe more or less. In spring, beware. You may catch a cold. Grey clouds as fleeting move on in short time. Oh, Father, I'll take your ears upon my neck. Don't be ill, rather, let your sickness be mine. Don't be ill, rather, let your sickness be mine.